Ар бир эле аялзаттык ыялына мээримдүү эне болсом деген тилек менен жашап келет. Эне болуу бактысын сөз менен жеткизүү өтө кыйын. Ай бирок кан жаныңдан жаралган баланын бир көз ирмемде ден соолугунан ажырашы эненин жүрөгүн бычак менен тилип кеткенге барабар экенине Майрам Жумабаеванын баяны далил болуп бере алат. Майрам айымдын кичинекей чүрпөлөрү ушул жылдын 15-январ күнү Бишкек шаарынын №4 ооруканасынын күйүк бөлүгүнө түшүшкөн. Ушу келип жатканыбызга 6 күн болду. Өкөнтүн жаңы эле керинтип тырмактарын алып отурганда анан бул кызым бирдекени алып бериңизчи мама деди. Мен мынтип алгычат деле бул ушу жанында шкафтын ары жакта кирлериди чайкайын деп тифольга суу коюп койгом. Анан кандай болуп тартып алды, ушу мен өзүм да билбей калдым да. Жан а так менин колумда болчу, суу мага тийген жок. Ушу бул кызды баягы чөчүп кетип мынтип эметип алдым да бул кыз чаңырганда. Улуу кызы Барекчандын акыбалы жакшы, бирок кичүү кызы Каныкей 3-чү даражадагы күйүккө кабылгандыктан операцияга муктаж. Ал үчүн баягы эле ат өчкүс акча керек. Кичине жылыш болгонуна 2 күн болуп калды, бирок операцияга деп атышат. Могу жери, ушу могу жери аябай катуу күйүктөйт, ушуну баягы терисин которуш керек деп атат да. Андан сырткары азыр бүгүн кан куюлат, ушу кан куюлуш керек экен. Каждый день плазма. Плазма болсо ушу эмеде аябай кымбат экен, 600 сомдон алып келип атабыз каждый день. Плазманы кошпогондор өзүн дарылар ушу 3000 деп атат. Эми кичине жылыш болот го деген үмүт бар. Бул кызымбыз ушу бут жагы бир колу бир буту күйгөн, эми кичине бул жакшы. Кесиби боюнча журналист Майрам айым каргашалуу бул окуяга чейин гезиттерде макала жазып үй бүлөсүн багып келгенин айтат. Ал эми учурда кыздарынан бир кадам алыстай албайт. Жолдошу Барчынбек Богубаев да ден соолугуна байланыштуу иштебейт. Бир эле альбумин деген бир ушу ожогду жакшы кыла турган бир дары ушу 3,5 000 сом экен. Анан ушу материалдык жактан колдоо көрсөтүңүздөр суранам. Бирок жаман эмес, баягы адамдар жакшы, баягы жакшы адамдар бар экен. Жок эмес экен, келип сурап атышат, телефондордон тыным болгон жок. Күйүктүн күйүтү жаман дегенде 9 айлык наристе жаратынан уланбай айтор көз жашын эчтейбады. Албетте бул көз жаш эненин көйдүүнүн тынчытпагандыгы айдан ачык. Көзүнөн жаш алып мукактана сүйлөгөн Майрам айымдын күйүтүн жеңилдетүүгө көмөк көрсөтүүгө даяр болгондор төмөндөгү номерге чалсаңыз болот: 0771 40 03 83.